Алланын элчиси, мага сиз корккон нерселердин эң коркунучтуусу эмне? Пайгамбарыбыз өзүнүн колу мененчи тилин кармады, мындай кылып айтты: «Мына ушу», — деди. Бул сурап атат сахаба пайгамбарыбыздан: «Башка бирөөдөн сурабай турган бир иш айтыңыз, сиз мага ушундай бир иш айтыңыз, мен бекем кармана турган болоюн». Пайгамбарыбыз айтып атат: «Ыйман келтирдим, андан кийин истикамат, туруктуу бол, ошодо бекем бол», — деп. А бул сурап атат анан: «Сиз мага коркуп жаткан нерсеңиздин эң коркунучтуурагы эмне?» дегенде, «Мына», — дейт, «мен сага ошо коркконум ушу тилиңен», — дейт. Бул биздин баарыбызга сабак да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге кооптонуп атканы тил. Эй, тилиңди тарт, тилиңди тый, тилиңди байла, тилиңди контролдо, тилиңди бош кое бербе, тилиңди карма, көзөмөлдө тилиңди. Ар нерсени сүйлөй бербе дейт, ойлонуп туруп сүйлө дейт, таразалап туруп сүйлө, пайдалуу сүйлө, жумшак сүйлө, сыйлуу сүйлө.